Биздин Ханафи мазхабта рекет сайын кол көтөрүлбөйт. Бирок кол көтөрүү сүннөт деп уктум. Ханафи мазхабты карманып, рекет сайын кол көтөрсө болобу? Алла разы болсун. Жо, мисалы тугандар караңыздар, биздин Ханафи мазхабта бир эле жолу кол көтөрүлөт. Намазга киришкенде. А берки башка мазхабтарда, Шафиилерде, Хамбалилерде, же Салафилерде бүгүнкү күндөгү. Алар мисалы ошол рүкүгө кетип, рүкүдөн туруп атканда да көтөрөт. Bunday да хадистер бар. Bunday да хадистерди жок дебейбиз. Бирок карап туруңуз, пайгамбарыбыз өмүрүнүн баштан аягына чейин рүкүгө кетип кол көтөргөнү жок. Сахих хадисте, сарих хадистерде жок. Бир жолу көтөргөнү бар. Өзү мурда мындай түшүнүңүздөр да, ислам башталганда харакаттан саканатка келген. Мурда намаздачы көп кыймыл аракет болчу да. Башында сүйлөсө боло берет эле, жооп берсе боло берет эле, намаз окуп атып бирөө келип кандай десе нормально деп улантып кете берет эле, басып жүрөт эле. Мурда кичине кызуу болуп да намазга келет эле. Анан барып азайганда булардын бардыгычы акырындан анан кийин саждага барганда да кол көтөрөт эле. Шиялар көтөрөт азырчы. Мисалы саждага барганда көтөрөт, саждадан тургандан кийин көтөрөт. Түшүндүңүзбү? Алар да ошо хадистерде келген. Бирок ал акырындан аракеттерди азайткан. Намаздын ичиндеги кыймылдарды азайткан. Бул исламдын маданияты, исламдын жобосу таризы ушундай да. Азайтып туура рүкүгө баратканда рүкүдөн кийин да калган, акырында барып булар дагы токтотулгандагы мына эле калганда болду все. Түшүндүңүзбү? Абу Бакыр, Умар, Усман, Али разон бардыгы бир эле жолу көтөргөн булар болду. Шекеден китептерде толтура бардыгында. Ибн Аббастан, Абдулла ибн Масудтан, Хазрет Али разонудан ким дегендерден канча хадистер. Просто бардык хадистерди айтып сиздерге келип мында түшүндүргөнгө анда убакыт эле жок. Ошон үчүн алхамдулилля биз бир эле жолу көтөрөбүз, болду, ошо бүттү. Түшүндүңүзбү? Ана мына карап туруңуз, сүннөт деп айтып кеп калган. Ушу бир жолу кол көтөргөндөгү эч кандай фарыз эмес, эч кандай важип эмес. Бул суннат гайры муаккада, мустахаб даже. Анан беркилерде бул ошол талашсыз биринчи жолу көтөрүү ушул мустахабтын даражасы болсо, а беркилерде сүннөт деп айтканга кандай акыңыз бар? Жок. Түшүндүңүзбү? Бир жолу көтөргөн, ошон үчүн иншалла караганда мустахабтын ал деңгээлинде эле да. Атак мисалы айтып аткандарга бардыгына алхамдулилля жооптор толтура. Бара ибн Азибтен мисалы башка бардыгына. Учурга мисалы бардыгына далилдер отурган болсо, китептерден көрсөтүп бардыгына айтып берип коебуз. Абу Даудта мындай, Термизиде мындай. Ошол убактагы Мадинада имам Малик рахматулла алейх. Имам Малик деген ким? Мадинанын эли көтөргөн эмес. Имам Малик рахматулла алейх жок көтөргөн эмес. Биз билбейбиз, бир эле жолу көтөрүлө болот деген. Куфада, Меккеде болсо, Абдулла ибн Зубайрдын баласы Аббад радиаллаху анху булардын көтөрүлгөн эмес. Ошон үчүн иншалла бул баягы 4 мазхабтын ортосунда киши талаштуу маселе. Орта Азия алхамдулилля Ханафи мазхабты карманып келген. Ошон үчүн бир эле көтөрүп калганын көтөрбөгөнү жакшыраак да.